Икрам Илмиянов Атамбаевка аркасын сала баштаганбы? Атамбаевдин башын тегеретип, бир топ душман таап берген Икрам Илмиянов учурда куйрукту түйүп, жаңы бийликтен жол издеп, шыйпаңдап жүргөнүнөн кабарыбыз бар. Бул эрендин балдары Америкада билим алышат экен. Шоопурда кайдагы акча? Алмазбек Атамбаев Икрамдын иттигин эми түшүнүп жатса керек. Дал ушул Икрамдын кесепетинен учурда Атамбаев жалпы элден колдоо таппай отурат. Эркин Мамбеталиев экөөнүн ортосуна от жаккан дал ушул Икрам болгон. Эми Атамбаев эси болсо, Икрамдан оолак болуш керек. Курманбек Бакиевди бир туугандары жаман көрсөткөн болсо, Атамбаевдин түбүнө Илмиянов жетти. Бул ачуу чындыкты Алмазбек Шаршенович туура кабыл алыш керек.